Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Сатууга ушул 1 жаштагы карегер кашка тай чыгат, Россиядан келген 1 жаштай, достор. Россиянын Абакан деген жеринен келген, достор. Чоң тай экен, ээнчи бап, келечекте бир жакшы чоң ат боло тургандай тай, достор. Кабак башы, кашказы. Кубашке, келгенде канча болду бул тайдын? Келгенине 1 ай болду. 1 ай болду, э? Талаада көп, азыр көп ошо талаада. Талаада туш алып жүрөт азыр, э? Талаада түшө алып жүрөт. Буттарда да издери бар экен жиптин. Мына арка жактарында көрсөңөр болот, достор, сооруларын, буттарын. Ден соолугу, ичип жегендери жакшы экен. Азыр жем жеп атыр, Кубашке? Жем азыр 1 килодай жем жейт. 1 килограмм жем жейт экен азыр. Бою канча чыгат? Бою 1,55. Бою 1,55, э? Ошондо 1,55 чыгып калат экен да бою, э? Бою 1,55тен өйдөрөөк чыгат. 1,55тен өйдө да. 1,55ке жооп, а, буюрса анда. Ай, жаныбар. Я кайтарыңчы. Миңге боло элек, э, бул, э? Жок. 1 жашта бул али, жаш да, э? Көкүрөктөрүн да көрсөтүп коеюн. Достор, адрес Аксы. Аксынын Жетиген деген айылында. Көкүрөктөрүн да көргүлө. Буттун узундуктары, баардык жери таза. Баазы канча, баазы канча дейбиз? Айтың, канча? Баазы келишебиз да. Телефон номери болот, ошого чалсаң азыр. Келишим баадабы? Келишим. Келишим баада экен, достор. Адрестер айтылды. Номерлерди астына калтырабыз, достор. Кимге тай жаккан болсо, номерлерге байланышасыңар. Келишим баада экен. Доставкалар буюрса сөзсүз болот, достор.